Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Биз болсо бүгүн жумушка чыктык. Бүгүн болсо саат 2 болду, түнкү саат 12лерге чейин иштейли деп атам. Бүгүн жумуш кандай болот, силер менен чогуу, кудай буюрса, бөлүшкөнгө даярбыз. Кечээ болсо 500 сомдон эки кишиге койдум элем. Анан бүгүн кечинде жыйынтыгын көрөбүз. Кимдин комментариясы, лайк көп алган болсо, ошол адамга 500 сомдон эки адамга единица кылып салып берем, кудай буюрса. Кечинде результатын чогуу көрөбүз. Азыр ушул жерге заказ менен келдим элем. Карагылачы, сонун двор экен, жапжашыл болуп турат. Биздин да Бишкекте дворлорубуз ушундай гүлгө оролсун да, гүлдүү болуп, сонун болуп турсун. Могул жөнөкөй эле дом болбосочу, элитный дагы эмес, жөн элекей эле ЖКХнын алдындагы домдун гүлдөрү да. Карабайсыздарбы, тез сонун кылып өстүрүп койгон да, карап. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, мекендештер. Мындан ары дагы, мындан дагы сонун сонун видеолорду, кудай буюрса, киргизгенге аракет кылабыз. Ошонун үстүндө иштеп атам. Күндөн күнгө жакшы жакшы качественный видеолорду, кудай буюрса, чыгарып турабыз. Экрандан алыстабай чогуу болуп туруңуздар. Бүгүн жумуш кандай болот, чогуу көрөбүз. 24 минутта келдик го, келдик. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен. Ошондо. Заказ күтүп отурам бул жакта. Заказ берсе, жакшы болот эле. Карагылачы. Заказ берсе эле, алып кетебиз азыр. Бул звук каяктан чыгып атат? Мындай звук түшүмө да кириш болду го. Алдым, алдым, алдым. Все-таки не да? Жок, заказдын үнү чыгып атат деп койгула, заказдын үнү. Заказдын үнү. Как это? Все, Мохитону алдык. Заправкадан чыгып. Азыр заправкадан чыгып алып кетебиз, болду. А, братан, охладись. Заказ завершаем. 20 минута. 700 рубль. Кайра эле набережныйдын боюна келип калдым. Внуково болсо жана күйүп аткан да, мен кетип атканда кайра өчүп калыптыр. Кайра эле домойду кылып коелу, өйдө карай чыгып кетели да. Центрдин ичинде иштей келбей атат азыр. Навигатор да иштебейт, анан Садовойдун жанына берип салса да эме да, жаман. Кыскасы. Мындай эле абалчы. Профсоюзныйда кетип баратам го азыр. Что-то эме тартып аткан го деп койдум, э. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Внуково жака келип аттым эле да. Для улучшения Ол жерден эне качества ачып коеюнчу обслуживания азыр. поставьте нам оценку в приложении. Кайф күйүп атат да ушул жерде. Берип атат го я. Берметтай, берметтай деп. Кеттик эле анда. 17 минута. Азыр эле алып келдим. Спасибо за поездку. Заказ будет Мына жакта оплачен булар той болуп наличными. аткан го, по-моему. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Магазин күйүп атат кола. Азыр могул жака келип туруп линияга чыгайын деп атам. Кеттик эле анда. А то могул жерден бешке заказ алгым келбей атат, вообще алгым келбей атат. Кайра эле Одинцово келип калдым го, Одинцовогочу, жигиттин гүлү Одинцово келип калды. Спасибо за поездку. Одинцово күйүп атыптыр. Заказ будет оплачен наличными. Линияга чыгып эле болчу ушул жерден, Для э. улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в Берет баштай. приложении. Берип атат го. Платный подача 1.27 Винисок дейт. 200 рубль доплата менен берип атат. Алып коеюнчу, кандай болот экен, көрөлү. Муну че-то жөн эле коебуз го, жөн эле болчу ушундай. Заказ отменен. Жанагыда отмена болуп кетпедиби? Домодедово дейт. Домодедово барбай эле коелу. Заказ отменен. Домодедово аэропорт жакпайт да негизинде. Бул деле алыстан берип атат, вообще алыстан берип Заказ атат. отменен. Жакын жерден берчи. Тула, Калугага бер, Тулага бер. Каяка бергиң келип атат, айтчы. Жакындан эле берип атат, муну эле ала берейинчи. Ойноп ататпы, билбейм мен. Кайра кайра отмена кылып дагы алдым да. Одинцовский вайб деп коюп. Бың. Спасибо за поездку. Заказ будет Күйүп атат оплачен го, бирок картой. бир нерсе жолуш керек Для болуп атат, курсагым улучшения жаман ачып качества атат. обслуживания поставьте нам оценку Ылдыйраак в барып приложении. көрөлүчү, ошол бир нерсе болсо алып жейли. Иштейбиз да кайра. Вегас. Тетигил жерден алам заказды. Мына болсо Крокус, баягы адамдар эметкен жер. 1260. Карабайсыздар, жанагы немеден, Крокус Ситиден ол жака келип калдым. Что-то мындай берип атат го, домойду коюп койсоң. Че-то кеф жок деп койгула буякта. Же кеф күйүп калдыбы? Кана, обновить этип көрөйүнчү. Спрос. Кеф жок, кеф менен берип атат. Баштай көрүнүп аткан бул жерден, карагылачы аспанда. Йо, бул булуттарды карагылачы, булуттардын жатканын. Сен мага жолуктурдуң жылдызды асман, жүрөгүмө толуп турдуң махаббат дастан дейт. Экөөбүздү бөлүп турган бул дүйнө жалган дейт. Кимио мал баш отмена кылып салбадыбы? Барам десе. Окутала меня, окутала дейт го. Көрдүңөр да, жигиттер, көрдүңөрбү? Если вы поняли, эме коюп койгом, көрдүңөрбү? Внуково коюп койгом домойду. Бирок Шереметьево тоже горит. Пирогово жок. Кыскасы, ушундай. Негизичи, центрдин ичинде, Садовойдун ичиндечи иштеш кыйын да азыр. Геолокацияңар иштебейт, шаарды жакшы билсеңер делечи, заказ ар кайсы жерден бере берет да, ишине келе согупчу. Ошондуктан центрга кирбей иштейли. Ола ле ла ла ла, оле ла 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 дейт. Негизи горилла ичпеш керек, негизи горилла ичпеш керек да. Горилланы момундай кылыш керек. Момундай кылыш керек, мондай кылыш керек, мондай кылыш керек. Короче, мондай кылыш керек. 1.99 менен берип атат го. 2.29 менен берип атат. Ала берели. 35 минута. Болду, туугандар, кетейин мен. Бүгүнкү заработок көрдүңөр да, муну менен 9,5 миң болот. Койгула, по делам ды басып коеюн домой. Кичине кетип турган линия ачабыз го. Урматтуу мекендештер, бүгүн болсо жумуш күнүм аяктады. Жумуш өтө жакшы болду. Кечээ болсо 500 сомдон ойноттум элем, аны болсо Кыргызстандагы мекендештер утуп алды. Мекендештер утуп алгандарга единица кылып салып бердим. Бүгүн 600-600 сомдон кылып салып бердим. Кудай буюрса, жакында дагы жакшы жакшы нерселерди ойнотоюн деп атам. Видео регистраторлорду ойнотсомбу деп атам. Эгер бонус берип, ошо бонус жапсам, ошонун жарым акчасына видео регистратор алып, жакшынакай аны ойнотом. Анан эгер Кыргызстандагылар утуп кала турган болсо, анда Кыргызстанга да мен салып жиберем СДЭК менен. Москвада в целом жайында жумуш жакшы болуп атат. Күн ысыкта көп балдар күндүз чыкпай, кечинде чыгып атышат, а мен болсо ошо ар дайым эле күндүз иштейм да. Бүгүн болсо жума күнү, бүгүн воскресенье, саат 11лерге чейин иштеп келдим. Эртең болсо, кудай буюрса, дагы жумушка чыгабыз. Каналга дагы бир жолу катталып, лайктан басып кетиңиздер, досторуңуздарга бөлүшүп коюңуздар. Мен, кудай буюрса, жакшы жакшы видеолорду чыгарып турганга даярмын. Жакшы жакшы идеяларды азыр ойлонуп атабыз, кандай кылабыз, кандай элдерге кызыктуу видеолорду тартуулайбыз депчи. Мындан дагы жакшы жакшы нерсе киргизгенге аракет кылам. Өзүмдүн минустарымды да оңдоп атам. Кудай буюрса, баары жакшы, баарыңарды туура түшүнөм. Анан Кыргызстанда жүргөн мекендештер, эгер мен биякта ушундай акча таап көргөзүп атсам, мунун баары негизи жарымынан көп эле расходко кетип калат, где-то бир 80% элечи. Биякта жашоо кымбат. Эгер Кыргызстандан өзүңөр 4000, 5000 менен иштеп аткан болсоңор, ошол жакшы да негизи. Биякта азыр документ системасы аябай ызы чуу болуп атат, мындай көп нерселер оорлошуп кетти. Уже мурдагыдай эмес. Мурда келип эле регистрация жасатып, чыркап жүрө берчү элек, азыр андай болбой калды. Азыр реестрге түшүп калып атат, дагы көп нерселер болуп атат. Дагы RU ID киргизип атат, эми жакында локация киргизебиз деп атат. Ошол ал жактарын да жакшылап тактап, бир күнү да өзүнчө ролик кылып чыгарам. Анан жакында могу мен видеорегистратор алгам 70 майчы, ошонун флешкасы до сих пор келбей атат. Флешкасы келсе, ушул видеорегистраторду жакшылап обзор кылып, силерге көргөзүп берем. Андыктан биз менен чогуу. Жолдон абайлаңыздар, бөдө кырсыктан сак болуңуздар, үйүңөргө береке болсун, бактылуу болгула, урушпагыла, үй бүлөлүүлөр бири бириңерди колдоп, жакшы жашагыла, көптөгөн ийгиликтерге жеткиле. Эгер ар бир кыргыз көптөгөн ийгиликтерге жетсе, мен өз чын жүрөгүмдөн кубанам да, анткени өзүбүздүн мекендештерибиз жакшы жашоого татыктуу да. Кудай буюрса, миграцияда көп жүрө бербей, баарыбыз мекенибизге кайталы, рано или поздно кайтабыз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, мындан дагы жакшы жакшы, кудай буюрса, роликтерди киргизебиз.